Гранттын суммасы 375 000 доллар. Дүйнөлүк олимпиадада алтын уткан нарындык Каалай АКШнын алдыңкы университетинин биомедициналык инженерия адистигине кабыл алынды. Окуучу кезинен технология жана биологияга кызыккан Алай жетинчи класстан баштап Нарындагы Муратбек Субакожоев атындагы лицейде окуган. Сегизинчи класстан тарта олимпиадаларга катышып, биология боюнча республикалык жана эл аралык жеңиштерди багындырган. Республикалык олимпиадада биринчи орун, Мендел жана Белоруссиянын интернет онлайн олимпиадасында байгелүү орундар, Британ олимпиадасында дүйнөдөгү 5% мыкты окуучулар катарына кирип, алтын медалга ээ болгон. 10-класста FLEX программасына өтүп, Американын Мичиган штатында окуган. Мектепти бүткөндөн кийин бир жылдык тыныгуу алып, дүйнөлүк университеттерге тапшырууга даярданган. Жыйынтыгында Филадельфиядагы Дрексел университетине биомедициналык инженерия багытына 90% жеңилдик менен кабыл алынган. Бул 375 000 доллар грант дегенди билдирет. Биомедицина багытында Алай импланттар боюнча ачылыштарды жасап, органдарды транспорт кылуу боюнча инвестиция таап, бул практиканы Кыргызстанга алып келүүнү максат кылат. Ийгилик аракеттенгендердики. Сен да мүмкүнчүлүктөрдү колдон. Алай менен болгон толук маекти Лимон Медиа порталынан окуй аласыздар.